Экинчи айлампа бул. Эркин Сай, Тельман, экинчи айлампа. Экинчи айлампа күн чыгышта Эркин Сай менен Тельман командаларынын ортосунда оюн жүрүп атат. Даярданып турсун, Алексеевка 1, Калдык. Келатат мына. Алексеевка 1, Калдык командалар даярдансын. Мына улакты басып келатат. Сол тарапта ким экен булар? Түшпөй калдык, жетишти. Эркин Сай 91 менен Карасоо. Эркинтай 91. Эркин Сай 91лер жакшы эле келди эле. Эркин Сай 91 менен Карасуу. Панфилов районунун Эркин Сай айылынын 91 командалары менен Жайыл районунун Саргой айыл өкмөтүнүн Карасуу айылынын жигиттери. Эркин Сай, биякта дагы Эркин Сай, Тельман. Эркин Сай 1 менен Тельман. Алды Бозатчан сол такымга ээлик кылган каягы болсо дагы. Да, мынагы эки атчанды чыгарчы алда ортодо. Жетинчи номер бияка чыккыла. Бүгүн мынакей ушундай Кара Балта шаарында, Жайыл районунда мындай чоң той болуп атат. 40 команданын коштоосунда ушундай жер улак өтүп аткан кези. Таштады, каяк таштады? Карасуу, Карасуу айылы мынакей. Карасуунун болельщиктери көп болчу деп угулуп айткочу да, Карасуу барбы? Аут, аут, аут дейт. Азиз аут болду, аягын карап кой, аут болду. Азырынча Карасуу Эркин Сай 91-ин 1-0 эсеби менен алдыда келатат. Аут, могул жакта Эркин Сай 1 жана Тельман. Аттарыңардын такасы бар. Жалп түшпөсүн. Мынакей сол тарапта Мирбек көзөмөлдөп атат. Мирбек да билесиңер, о, бул дагы илгери көп жылдан бери улак тартчы. Эми мынтип мына калыс болуп калган кези. Карасуу же Эркин Сайбы? Карасуу! 2. Карасуу дейт. Ойбой, бул Карасууда майрам карасуулуктарда. Эркин. Мамбет байке, барбы карасуулуктар? Так. Алексеевка 2. 3 экөө.